Жалпыңыздарга ассалому алейкум, Ош Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандездер. Биз Лайк. бүгүн ноокаттабыз, тактап айтканда, Токтомат Зулпуев айыл өкмөтүнүн Камал Ата айылында Бекзаттын үйүндө турабыз. Бекзаттан күчтүү кыргыз жылкысы чыгат экен, сиздерге маалыматын алып жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, сиздерден лайк, бизден жаңы жаңы чыгарылыштар болсун, туугандар. Мынакей, баа бересиздер атка, байкаңыздар, күчтүү атта Бекзат чыгат. Бекзат ишти баштады. Мына, туугандар, чакырган экен, келип калдык. Мынакей, атты көрүңүздөр, жылоосуну байкаңыздар аттын. Өтө күчтүү ат экен. Мынакей, өзүңүздөр көрүп, байкап турасыздар, туугандар. Эми кенен маалымат кылабыз ушуну. Буруулары да жакшы көрүнөт. Бекзат, ассалому алейкум! Атты көрдүңүздөр, туугандар. Аттын күчтүүсү, сындуусу чыгат окшойт Бекзатта бул чыгарылышта. Xudo xohlasa, aka. Бекзат, ассалому алейкум! Иштер кандай? Keling. Саламат, ден соолук жакшыбы, Бекзат? Tinch, o'zingiz? Uydagilar tinchmi, aka? Тынч. Өзүң кабагы жайында го, кабагы башкача го бул аттын. Qoraboyir, aka. Кыргыз жылкысыбы, карабайыр? Aka. Xudo xohlasa, endi, aka, ishni boshladik endi. Ишти башталдың, жок болуп көрүнбөй кеттиң, Бекзат. Aka, ot yutmay. Ан көрүп атасыз, жакшы ат табыш өтө кыйын болду. Булар, aka, башта келип калган да. Ошолор. Мурда келип калганбы? Минут алды, aka. Сууттуң? Сууттук, aka, дагы бир 5 күн ал, 5-10 күн бар, aka. Анан, Бекзат, акыркы жолу канча болуп калды? Бир айдын тегереги болуп калды окшойт. Керек болуп калды. Ошодон бери чакырбай, көрүүчүлөрүңү сагындырып чыкпай койдуң. Өзүңүздөн ам, aka, тынбай сразу жудай. Бойко деген ат чыгардың эле. Ол сразу эле сатылган Өзбекстанга. Өзбекстанга кетти беле? Өзбекстанга кеткен ол. Бүгүн эми, aka, бул Грейдер деген 6 жашар чисто кыргыз жылкысы, Карабайыр, ака. 6 жаштагы ат. Ооба. Кайманаты грейдерби, жаныбар? Деген, ака. Жылоосу жакшы окшойт аттын, а буроолору мына. О, атты көрүп турасыздар, мына. Поворот, жылоо, ака. Жеңил ат экен, а, жаныбар? Чисто өзүбүздүн. Мынакей. Мына жылоо, ака. Болду, болду. Эми, Бекзат, токтот атты, грейдерди токтот. Грейдердин маалыматыны элдерге бөлүшүп өтөм, жеткирели. Так, грейдердин жашы, ака, 6 жашар болот. Жашы 6 жашар болот, жашынан айттың. Эми бою канча чыгат, бою? Уровень бир 63 чыгат, ака. 63, 65. Деп көрөйлү, мындай айтканда. 65ке. Кел, өлчөсүн, ака. 60ка ишеничтүү өлчөө боло берет. Кел, өлчөсүн, ака. Анан, ака, биринчи куту колунан тартың, ака, атты. Туяктарын тартайлы, туура айтасың. Токтоп тур. Така барбы атта? Така, ака, түшүп калды, ака, минут атлы. Мына алды экөөнүндө бар. Экөөндө бар. Ооба. Такалаш керек экен да, жаныбар да. Така туруштары ям жоош, ака. Иши кемелери жок, а? Жок, Эч кандай. Мынау байпакты, ака, биз эми красотага байлап коебуз да. Ойлойт экен эми. Ишик үчүн байлап коюшат. Аттын путуна жооп, ака. Путу, колу, ден соолугуна жооп. Кудай кааласа, жооп, ака. Эми бул эмне себептен грейдер болуп калган, ошол тууралуу да кичине айтчы өзүң. Ака, бунун эми мен быйыл мага бир айдын ары берси болду да келгениге. Көрбөдүм, бирок тааныш, мына ишеничтүү акелерден келди. Өзү кымбат акчага келген да олорго. Акча зарыл, мага сатышты, бирок улагы өтө күчтүү деп берди. Чоң акчага келген ат беле, жаныбар? Тааныган, мына атты билген палвандар билсе деди, сага телефон кылышат экен. Анда демек таанымал эле ат экен да. Таанымал эле ат деп берди, ака. Улакка кириши кандай деп берди эми, ошолор тууралуу. Ошончо грейдер деп коюлган дейт, ака. Улакта сүрөгөн жаныбар. Сүрөт деди го, кел аны. Грейдер деп улакта коюлган экен да. Ака, мына. Ат азыр сууту келип, Да, 5-10 күндө келет, кудай кааласа, ака. Тынбай минилип атат. Токтотпой чапчуу ат көрүнөт. Мындай эме кылганда болбон Раса Аламан улак, торпок улак, токтотпой чапчуу ат көрүнөт. Мындай эмесине карагандачы, сынына, өзүнүн кебетесине караганда, Аяктары ям өтө. жоон жолпулугуна караганда. Ушул жерден кайрычы эми буроолорун дагы бир көрсөтүп өтпөйсүңбү? Мынакей, туугандар, көрүп турасыздарбы атты? Жеңил экен ат, аябай. Повороттору эми эки жака бирдей да. Болду, болду, эми атты көп кыйнабай эле кой, Бекзат. Аттын эми, ака, макташынын кереги жок эми. Ат көрүнүп турат, кудай кааласа. Ден соолугу, жеп ичиштери, такага туруштары кандай? Ака, жеп ичиштери завод, ака. Такага туруштары жоош. Аз токточу, мындай жамбаштарын да тартып коеюнчу. Үстү кандай, аттын үстү? Үстү өтө толук, ака. Үстү толо. Маңгаң өтө палуан ат. Азыр моюндар жемге, саратан жемине Жеген, тойду. ака. Саратан жемин жедиби? Аттын көзүн караң, өтө чоң көз, ака. Чаткаяктарын бастырчы эми, мындай чаткаяктарын да байкайлы. Балбан ат экен, туугандар, көрүп турасыздар. Мына эки жака бирдей, ака. Бир кое берип коесуң, Бекзат, жеңилдигин көрбөйлүбү аттын? Мына мынаяктан коеюн, ака. Атты көрдүңүздөр, туугандар. Эми баасыны сурайбыз, жаккан болсо, сиздерге туура келсе, алып каласыздар. Э, жаныбар, эй. Шамалга шамал. Болду, болду, Бекзат. Ат шамал экен, жаныбар. Улак ташынтып жүгүрүп, палбаны келип калса, кудай кааласа, намыска жарай турган ат көрүнөт. Ака, камчы. Жылоолору, камчың өтүктөн чыккан жок, менин байкашым. Кайраты өзү 1000 аттын, ака. Заряд тогу 1000. Ушул эле өрөөндүн атыбы, ноокаттын? Эми баасы кандай, баасы? Баасына токтолбойлубу, Бекзат? Баасын, ака, жөнүн коеюн. 4200 доллар. Аттын өзүнө жараша. Өзүнө жараша. Атка бирок ошончо эми арзан, ака. 4200 доллар. 4200 доллар. Кеми болобу? Сөзсүз, ака. Сүйлөшөбүз. Мына атты көрдүңүздөр, туугандар, Бекзаттан чыкты. Өзүңүздөр күбө болдуңуздар, камчы иштеткен жок. Экранда көрүп турган номерлер менен байланыша бересиздер. Атты, кыргыз жылкысын колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Мынакей, чыгарылышыбызды жыйынтыктадык. Ар бир жигитке ушундай аттарды минген насип кылган болсун. Сиздерден лайк, бизден жаңы чыгарылыштар болсун, мынакей. Саламатта калыңыздар.